Жашавадыр Султановтын Кытайларға Исақовты жоопка тартып жатат деп даттанганын эсе. Кече күнү Сапар Исақовты УКМК сурагына жалгыз гана Гарвардта 2 жума окуган кеңешчиси Талант Султанов коштоп келди. Исақов сурага кирип кетери менен интернетте англисче мекенибизди жакында эле өзү иштеген мамлекетте полициялык деп жамандап, кытайча жаза баштаса улуу, көрсө ал Пекинге арыз муун айтып, кытайлык досуна Исақовты кыргыздар жоопко тартып жатат деп даттаныптыр. Мына туугандар, Атамбаев мамлекеттин тагдырын Султановта 200-дүүлөрдүн колуна тапшырганын көргүлө. Исаковдун жардамчысы болуп туруп, Атамбаевди 2 жума мурун менчик самолетту коштоп, кытайлар менен котормочулгон жана Си Цзиньпин менен дагы жолугушууга катышкан так ушул Султанов эмеспи? Эми карасаң өз жерин сатып, кытайларга жалынып атканын. Таза коомду курбай куруп кал. Сарпашовдун кылмыш ишин кимдер бүттү-бүттү кылган? Атамбаевдин эрке баласындай кызматтан кызмат алмаштырып, көп мандемдүү иштерден кулагы көрүнгөн Тайырбек Сарпашевге кылмыш иши козголуп, ал иш эмне менен бүткөнүн коомчулук билбей калган. Көрсө, 1 жыл мурун эле Сарпашевдин кылмыш иши жабылып, бүттү-бүттү болгон экен. Азыр Сарпашев ээн эркин, сүттөн ак болуп басып жүрөт. Анын тендерлерге аралашкан иштери кантип жабылып калган? Тайырбек деген аты тендербей деп коомчулукка сиңип кетпеди беле? Максим Бакиевге тиешелүү болгон жерди жеңичинен сатууга аралашкан деп кызматынан кол жуугандан мурункулар көз жумуп койгонбу? Же өздөрү бөлүшкөнбү? Сарпашевдин ишине да оң баа берилиш керек го. Албекти алкымдан алышып, Атамбаевди бир тууганымдай көрөм деген Албек Ибраимов Борбор калаанын мэрлигинен кетерине саналуу гана күндөр калды дешет билгендер. 29 апрелде Бишкек шаарынын 140 жылдык мааракесин өткөргөндөн кийин эле шаардык кеңеш жыйналып шыпырышат экен. Биринчи кадам катары ушул жумада шаардык кеңештеги республика фракциясынын депутаттары Ибраимовду чакырып почетун угушту. Коштоп кирген орун басарларын болсо ишиңерди кыла бергиле, силердин керегиңер жок дегендей кылып айдап чыгышты. Депутаттар шаардагы жерлер мыйзамсыз сатылып кеткен боюнча Албекти алкымдан алышып, отчетун канааттандыраарлык эмес, башкача айтканда Албектин ишине 2 деген бааны беришти. Албек мырза кызматтан кетип эле тим болгостон, андан кийин өзүнүн иниси Максат Кунакуновдун жанына барып түшүп калбагыр эле. Өткүрбек Жамшитов канча депутатка иш козгойт? Эл өкүлдөрү берген суроолорго карап көрөм, таанышам, жооп берем, аракет кылам деп астейдил жооп узаткан жаңы прокурор президенттен сунуш түшкөндө 5 мүнөт чоюлатып отуруп калганын ачык айтып, азырынча Бишкекте ипотека менен алып, азырда төлөп бүтө элек батиринен башка эч нерсеси жоктугун жашырбады. Ошону менен ал президенттин тиешелүү буйругу чыкса баш прокурорлук кызматка киришет. Коррупция менен катуу күрөшүүгө бел байлап бара жаткан Өткүрбек Жамшитов колдоп берген 109 депутаттын канча эртең иш козгой алат деген суроо социалдык тармактарда жаап жаткан учуру. Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаевага коңгуроо кагылды. Президент Сооронбай Жээнбеков Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаеваны кабыл алды. Анда өлкөдө жарандардын укуктарын жана эркиндигин коргоо боюнча иштерде Жогорку соттун ролун жана ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу маселелери талкууланып, сот системасындагы коррупциялык көрүнүштөрдү алдын алуу боюнча маселелерге көңүл бурулду. Бул жагдайды саясий эксперттер Айнаш Токпаеванын иштен кетчү учуру келип калды дешип көрүштү. Анткени буга дээрээ УКМК менен башкы прокуратуранын жетекчилерин 2 ирет кабыл алып, анан иштен алган. Демек Токпаевага өз каалоң менен иштен кетесиңби деген коңгуроо кагылды. УКМК Кожебекеде көз көрүн салса. Укук коргоо органдары Жогорку кеңештин депутаты Кожебек Рыспаев деген кудулуна көңүл буруш керек. Дегенибиз учурда чубактын чуусунда чубалып жаткан ТЭЦтеге желип кеткен 386 миллион доллардын кулагы чыгышы ыктымал. Анткени Рыспаев учурунда Жогорку кеңештин отун энергетикалык комплекс жана жер казынасын пайдалануу боюнча комитетин жетектеп турган. ТЭЦти кайра куруу ишине аталган комитет тиешелүү чечим берет. Андыктан УКМК бул депутаттан маалымат сураса болот. Балким кызыктуу жагдайлардын бет ачылат. Рыспаев учурда жеңден гончко куюлуп, президенттин этегине намаз окуп жатат. Ушинтсем эле ишим жүрүшө берет. Былыгым билинбей калат дейт окшойт. КСДП жаңы лидерин кууп түшөбү? КСДП 2-ге бөлүнүп калган жок. Атамбаев ташып кетсе 10 чакты мүчө колдойт. Партиянын менчиги эмес деген мурунку чүй губернатору Сагынбек Абдрахманов башка ветеран партиялаштарын уюштуруп, тез арада жаңы кезексиз съезд чакырылышын талап кылууда. Жоон топ депутаттары макул деле болуп атыптыр. Партия уставы боюнча съезд чакыруу эрежелерин атайын татаалдаштырып, чийим электетип коюптур Атамбаев. Бирок Сагынбек Абдрахманов: биз баары бир съезди өткөзөбүз. Партия Атамбаевдин менчиги эмес, биздин балдар кан төккөн, анан биз кол шилтеп отурмак белек дейт. Көк жарып, Беш Күнгөй, Арашан айылдарынын аксакалдарынын батасын алган Сагынбек Абдрахманов: КСДП большевик меньшевик болуп бөлүнүүгө негиз жок. Партиянын 10 миңдеген мүчөлөрү учурда акыркы 7 жыл ичинде коррупцияга жол ачкан ТЭЦ же жер үй сыяктуу кылмыштардын аягына чейин иликтелишин талап кылууда дейт.